Анда, албетте, ушул бүгүнкү майрамды майрамга бөлөгөн, шаңга бөлөгөн, майрамдык символ болгон, албетте, Аяз ата, Аяз кызды чакырып алууга туура көрөбүз, э? Анда эмесе, шаардыктар, баарыбыз азыр биргеликте «Аяз ата» деп чакырабыз. Анда эмесе. Катуураак, катуураак! Катуураак чакырабыз! Аяз ата! Аяз ата! Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Баарыңарды майрамыңар менен! Ой, балдар, ой, мен Аяз кызымды жоготуп алдым да, көргөн жоксуңарбы? Аяз кыз бул жакта. Аяз кызга кол чабалар болсун! Аяз кызым, ой, кайда жүрдүң? Мен сени издеп Сулайман такка чыгып түшсөм, кетип калыпсың да. Атаке, бүгүн майрам болгондуктан белектерди таркатып жүрүп кечирип калдым. Ооба. Кечирип коесуз, э? Эй, макул, макул, кызым. Анда эмне кылайлы? Тиги шаар жетекчилерин чакырып коелубу? Демек. Сөзсүз түрдө, куттуктоо үчүн, албетте, шаар жетекчилерибизди чакырабыз, жалпы шаар тургундарына. Урматтуу меймандар, келиңиздер, баарыбыз биргеликте бүгүнкү биздин Келсин! Дух! алгач сахнага Ош шаарынын мэри Сарыбашев Таалайбек Насырбекович, аны менен биргеликте Кыргыз Республикасы өкмөтүнүн Ош облусунда ыйгарым укуктуу өкүлү Жылкыбаев Узурбек Казыевич жана Ош шаардык кеңешинин төрагасы Ормонов Жапарбек Туратович. Кол чабуулар болсун! Кол чаап туралы, урматтуу шаардыктар! Жаңы жылыңыздар менен! Куттуктоо үчүн сөз Ош шаарынын мэри Сарыбашев Таалайбек Насырбековичке берилет. Кол чабуулар болсун, урматтуу меймандар! Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Ош шаарынын тургундары, кадырлуу биздин Ош шаарынын коноктору! Жалпыңыздарды мына кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен Ош шаардык мэриясынын атынан, бул жерде турган жалпы шаардагы жетекчилердин атынан сиздерди 2020 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Мына жогоруда айткандай, Аяз ата менен Аяз кыз айткандай, 2019 жыл Ош шаары үчүн тарыхый жыл болду. Буга жалпыңыздар өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Эң негизгиси, Ош шаарыбыз 2019 жылы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болуп, 20дан ашык эл аралык иш чараларды өткөздүк. Канча деген туристтер келип, шаарыбызды бүт дүйнөгө таанытканга чоң мүмкүнчүлүк болду. Бул иш чарага жалпы шаардыктар, шаардагы мекеме, ишканалар, жетекчилер жалпы жакшы туруп бердиңиздер. Урматтуу президентибиздин катышуусу менен апрель айында ачып, мына ноябрь айынын аягында жабылыш аземин өткөздүк. Көптөгөн иш чаралар өттү. Ошон үчүн мен жалпыңыздарга, шаардыктарга терең ыраазычылык билдиремин. Мына быйыл, 19-жылы көптөгөн мына жергиликтүү бюджеттин эсебинен элибизге, шаардыктарга, шаардын конокторуна ыңгайлуу шарттарды түзүп берели деп, эс алуучу жайларды толук мына реконструкциядан өткөзүп берип атабыз. Жаштарга мына спортко көңүл бурайлы деп, борбордук стадиондорубузду оңдоп бердик. Көптөгөн спорт комплекстер башталды. Билим берүү тармагында бала бакчаларды салып атабыз. Мен ойлойм, бул иштерди, Кудай буюрса, дагы 20-жылдагы улантабыз. Мен дагы бир жолу ушул кирип келе жаткан 2020 жаңы жылыбыз баардыгыбыз үчүн жакшы жылдардан болсун, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Билим алып аткан жаштарыбыз ушу билимдүү болуп, акыл эстүү болуп, гүлдөгөн мамлекетте жашап, гүлдөгөн мамлекетте кызмат кылышсын. Келечегиңер кең болсун, урматтуу жаштар, бактылуу болгула. Ата энеңерди, окуткан ага эжелериңерди сыйлаган, барктаган жакшы жаштардан болгула. Мына баардык түзүлүп аткан шарттар, Кудай буюрса, жаштар, силер үчүн. Урматтуу ата энелер, урматтуу аксакалдар, сиздер дагы дайыма биздин төрүбүздүн көркү болуңуздар. Сиздер ушул жакшы жаштарга үлгү, насаат айтып. Ушуларга үлгү болуп бериңиздер. Сиздерди биз дайыма урматтайбыз, сыйлайбыз. Сиздер бар болгула, аман болгула. Өстүрүп аткан уул кыздарыңыздардын дайыма жакшылыктарына гана кубанып, сүйүнүп жүрүңүздөр. Дагы бир жолу, урматтуу шаардыктар, шаар тургундары, ушу жаңы жыл жакшылыктардын жылы болсун. Ош шаарыбызды Кудайым колдоп, шаарыбыз өнгөн өскөн шаарлардын катарына кошулсун. Биз сиздер менен дайыма ушундай жакшы күндөрү, жакшы майрамдарда, жакшы салтанаттарда жолугуп, бири бирибизди куттукташканга Кудайым ата кылсын. Бар болгула, аман болгула. Ушул 20-жыл жемиштүү жана жеңиштүү жыл болсун. Чоң рахмат көңүл бурганыңарга. Бар болгула, аман болгула. Рахмат. Жалпыңыздарды дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Бар болсун Ош шаарыбыз, Ош областы, мамлекетибизде тынччылык болсун. Жаңы жылыңар менен!